Кыргыз тилиндеги китептердин санын көбөйтүү, элдин китеп окуу маданиятын көтөрүү, руханий баалуулуктарды эске алуу менен окуу аркылуу акыл эсти өнүктүрүү демилгеси күч алды. Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясы 2025 жылга чейин атайын программа кабыл алып ишке ашырууда. Акыркы учурларда китептердин саны сапаты боюнча көп сөздөр болуп атпайбы? Ошону биздин улуттук комиссия өзүнүн колуна алып мамлекеттик программаны 5 жылдык ошонун алкагында бир топ башы көрүнүп калган атактуу окумуштуу жазуучуларыбыздын китептерин кайрадан басып чыгардык. Кээ бир китептер оригиналында чыгып атат. Эрнист Турсуновтун балдар үчүн котормолору, Жумагул Саадамбековтун Биз кыргызбыз, Гүлнара Халматованын Коңгуроолуу саат аттуу китептери жана Кыргыз адабий тили улуттук доорго чейин жана улуттук доордо аттуу академик Сыртбай Мусаевдин биргелешип түзгөн илимий эмгеги менен Болот Юнусалиевдин Кыргыз тилиндеги көмөкчү этиштер аттуу китептери жарык көрдү. Чыккан китепти элге таратып, жеткизип окутуш керек. Мына бүгүнкү күндө кыргыз китептери чыгат. Мына менин китебим чыкты 1800 экземпляр менен, 800 даана менен. А Кыргызстанда канча кыргыз бар, канча адам бар? Көрдүңүзбү? Китеп жетпейт. Мына экинчи маселе китепти жеткизиш, ошол санын көбүрөөк кылып китепти элге жеткизиш керек. Үчүнчү маселе элдин китеп окуу маданиятын көтөрүш керек. Абабыз, агайыбыз Жумагул. Иш-чарага жогорку окуу жайлардын, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышты. Ар бир тармакта эне тилди өнүктүрүү, анын жайылышына салым кошуу боюнча айтылып, мамлекеттик тилге басым жасалбай жаткан тармактар сынга алынды. Сын айткандан дагы биз тайсалдап калбадыкпы? Мурун деген өзүңүздөр билесиздер, совет мезгилинде эң биринчи сын чыкчу. Ал эми бүгүнкү күндө андай эмес. Өзүң мына мисалы илимий китептер деле жазылат, рецензия деп коет, сын пикир деп коет, аны өзүң жазып барасың. Анан кол коюп коет. Мына ушул жасалмалуулукка же болсо формалдуулукка өтүп кеттик. Ошон үчүн эгерде биз ошол чыгарманын эмгектин кайсы бир делде элге кабыл алышы керек болсо, анда биз аны сындан өткөрүүдөн коркпошубуз керек. Кыргыз адабий тили улуттук доорго. Алдыдагы 2 жылда кезекте турган дагы бир катар авторлордун китептери басылып чыгат. Алардын эмгектери электен өтүп, коомдогу адабият жөрөсүнө салым кошо турган чыгармаларды жайылтууда мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлөт. Элиза Нурматова, Нуркамиля Асанов, Фалатоо 24.